Кыргызстан Сулуусу 2017 сынагынын жеңүүчүсү, Аалам Сулуусу 2018 сынагынын катышуучусу Бегимай Карыбекова белгилүү италиялык компаниянын модели болду. Жаңылыгы менен модель социалдык баракчасына бөлүштү. Модель чөйрөсүндө кылган эмгеги макыры жемишин берип жатат. Рахмат Кудайга шүгүр деп жазган Бегимай. Эске салсак, Бегимай Карыбекова 1998 жылы Нарын облусуна караштуу Актала районунун Тоголок Молду айылында туулган. 15 жашынан модельдик чөйрөгө аралашкан. Гезиттердин бирине берген маегинде Франция, Италия, Азербайжан, Кытай, Германия, Таиланд, Англия жана башка өлкөлөрдөгү модельдик агенттиктер менен келишим түзүп иштеп келерин айткан.